Памирлик кыргыздар Бишкек менен Балатыны биринчи жолу көрүштү. Памир кыргыздары Борборкуладагы ЦУМ, Ош базар сыяктуу көптөгөн жерлерин кыдырышты. Эми бүгүн кайра Нарынга кайтышат. Нарынга улуу жана кечи Памирден көчүп келген кыргыздар Бишкектин Алатоо аянтындагы башкы Балатыны көрүштү. Алар Бишкекке Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын алдындагы этникалык кыргыздардын ассоциациясы тарабынан чакыртылганын Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысына аталган ассоциация жетекчиси Музафар Абдуллаев билдирди. Памир кыргыздары Борборкулага 15 декабрда келип, улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата филармонияда өткөн илимий конференцияга катышты. Андан кийин атайын уюштурулган концертти көрүштү, деди Абдуллаев. Анын айтымында алар бүгүн шаар кыдырып, андан ары Нарынга кетишет. Бүгүн Борборкула менен тааныштыруу үчүн экскурсияга алып чыгып, ЦУМ, Ош базары сыяктуу көп эле жерлерди көрсөттүк. Эми түштөнүүдөн кийин кайра Нарынга сапар алышат, деди ассоциация жетекчиси. Ал ошондой эле Бишкекке 33 Памир кыргыздары чакырылганы менен алардын 12си гана келгенин кошумчалады. Ал эми коноктордун бири Шарапат апа Бишкек ага абдан жакканын билдирди. Кече келгенбиз, көп жактарга барганга жетиштик. Тилибиз бир элимди көрүп, аябай сүйүнүп жатам. Сиздерге рахмат, деди апа. Эске салсак, ушул жылдын октябрь айында Памирде жашаган 33 этникалык кыргыз тарыхый мекенине өкмөт тарабынан көчүрүлүп келип, Куланак айылына отурупташкан. Булак Спутник. Кабыл деген шаарларга барганбыз. Мындай кооз эмес, мындай жасамалары жок. Анан биз жакта тынччылык жок, мындай азат басып, мындай ойноп күлгөн жок. Анан Бишкек жакшы экен. Каякка эле барсаң, бирөө сага тиешпейт экен, бирөө бир неме дешпейт экен. Анан кооз, каякка эле барсаң себет. Ёлка жагып атабы? Жагып атам. Эмнеси менен жакты? Ойну менен кара жакшылар. Алло. Канча дедиң? 200 сом болбойбу? 2 миңден жакка. Жакшы сыйда, жакшы. Ушундай базарларга келип жакшы сыйда. Эмне алып турат базардан бүгүн? Мал алдым, мал алып көрдүм. Бияқта кыймат экен. Кайсыларды бияктан алдыңыз? Мана кылаксыз. Эстелген бүкүл мана. Нарында биздин балдар окуп жатат, кыздар окуп жатат. Биздин үй-бүлөлөр мал менен мал күтүшүп, мал карашып жатат. Мал багып. Аялдар менен оокат урушуп жасашып ошондой турат. Анан уларда башка машина